Mikrofon. Рахмат. Чыкпайын десек, эми ат аталып атат, чыгып атабыз. Түбөлүк эч ким башчы эмес. Аны түшүнбөй коюу жакшы эмес. Акыйкат айтсаң чоңдорго ар дайым эле жакшы эмес деп Элмирбек деген акын айтканда. Акыйкатты угам деген мына жетекчилер, отурасыздар, чогуу кылалы деп атасыздар, анан коктудан чыккан коёндой болуп, ортодон чыга калып эле ар кандай нерселерди айтып жакшы көрүүнүн кажети жок. Адвокат болбоңуздар. Бул жогорку кеңеш. Жогорку кеңештин дагы аброюн сыйлаңыздар, урматтаңыздар. Антип түшүрбөңүздөр. Эгер андай жүгүнүп, бүгүлүп кызмат кылам десеңиздер, анда комитетке барып иштеңиздер. Рахмат. Рахмат. Процедурный 6 микрофон. Урматтуу Талант Урматов, жана коюн колтукка кирип, мындай деген киши гана сразу эле жок болуп кетти го. Мен эгерде патхалимчилик кылып, жанакындай кылсам, бул жерде жүрбөйт элем, башка жакта жүрөт элем. Мен коллегалардан айттым, жакшы жүрүп аткан иштерди белгилей кеткиле, дайым эле сындай бербейли деген сыяктуу мааниде айттым. Эмне жалган ошол мен жана жогоруда айтып кеткен жумуштардын болгону. Элдик генерал экени калп экен. Ошончо ата журт партиясынын башында туруп, ушунча мамлекеттин 2 жыл бир тизгинин кармашканы калппы. Садыр Нуркожоевдин саясатын колдоп, инилер ынтымактуу бололу, урматтуу саясатчылар, ынтымакта болсок, мамлекетибиз өнүгөт, өсөт деп дайыма айтып келгени калппы. Кана жана Мирлан Самыйкожо иним. Бизди патхалимчилердин же болсо колтукка кирген кишилердин катмарына кошпосун. Мен болгон объективно айтып атам. Эгерде критикага ылайык маселе болгон болсо, дайыма айтып келем өзүмдү. Көп кишилерден өзүмө душман ашырдык, дос ашырдык. Бирок саясат ушундай экен. Мен жалаң гана ынтымакчылыкка чакырып, кыргыз элин өнүгүү, өсүү жолу үчүн гана барыңарды биргеликке чакырдым. Болуп аткан иштер жөнүндө дагы жакшы жактарын да айткыла дегендей мааниде айттым, туугандар. Мындан кийин мен сөзүмө комментарий бере турган болсоңор, анда башкача сүйлөшөбүз. Рахмат. 5 микрофон. Рахмат.